Болуңуздар. Талкаланып кетти. Мынаны эми көрөсүздөр, мына караңыздар. Эми карасаңыз, мына эч нерсе болбоду мына. Бул болсо майдаланып кетти. Мына көрдүңүздөр да, туугандар. Мына ушуну баарыңыздарга сунуш кылабыз. Алыңыздар, үйүңүздөр аябай сонун болуп кетет. Пышык болуп. Бизде бул аппаратта пластиктерди кесип, баардыгын даярдайбыз размерлери менен. А бул жактан уже эритип, жабыштырып, даярдап берет. Даярдап чыгарат ал Даярдап аппарат. чыгарат. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар жана кыргыз элим, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңөр менен жалпыларга. Урматтуу туугандар, биз бүгүн Аманат пластик жасаган жерге келдик. Эшиктердин, айнектердин түрлөрүн жасайт. Баарыңыздарга сунуш кылабыз. Адрестерин айта кетейин. Арендер ала турган болсок, Барысбек круговой жактан келе жатканда, машина базар жакта, жолдун оң жагына жайгашкан. Бул жерде арендер Хан Ордо рестораны бар. Ошол жерде жайгашкан. Мен номерлерин калтырып коем, адрестерин коюп коем. Келе бересиздер. Азыр ошол жака кирип, сиздерге дагы толук маалыматты алып беребиз. Келиңиздер, туугандар, кичипейилдикке, видеону болушунча бөлүшүп коюңуздар. Биздин каналга катталып болсо катталып, лайк басып, жакшы сөздөр жазып коюңуздар. Өнүп өсөр эл, туугандар. Ана басыңыздар. Эң кымбат аппараттар менен жасайт экен, туугандар. Мына, урматтуу туугандар, ишканага келдик. Ассаламу алейкум, кыргызстан, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Элдер менен амандашып, бул жер боюнча маалымат берели, пластиктердин кандай, а? Жакшылары боюнча, эмне кызматтар көргөзөсүздөр, а? Графиктер боюнча, адрестер боюнча, доставкалар боюнча сонун кылып маек кылайлычы. Офис жака кирип кылайлыбы же? Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Жүрүңүздөр, офиске кирип, кеңири маалымат берейин. Таксыр, эми бул профилдер боюнча элдерге маалымат берели. Кайсылар арзан, кайсылар кымбат? Биз негизи Казакстан профили менен иштейбиз. Smart деген компаниянын, бул немецкий технология менен жасалып келинет Казакстандан. Сырье турецкий, Турцияда турецкий сырье менен немецкий технологияда жасалып келинет. Жанагы мен чапкандан сынбайкан ушулбу? Ушул профиль, Казакстан профили. Ушул сунуш кылабыз анда мекендештерге. А калгандары кандайлар булар? Калгандары бизде ушул баардыгынын түстөрү. Бул түскөгө карап, баягы Түсүнө карап, калың жукага карап ценалар кете берет экен, Ошого да? карап акчасы 50 доллардан баштап 80 долларга чейин көтөрүлүп кете берет. Камерасына карап, түсүнө карап, эме, Аябай. акчасы көтөрүлүп кете берет. Сонун экен да. Булар деле ванна окшойт, да? Бул Өтө ванна антрацит цвет деп коет буну. Булар деле кымбат болуш керек цвет. Булар квадрат метр 80 доллардан. Казакстан профили ушу 4 камера. Дагы эмне жасайсыздар? Эшиктердин деле кандай? Эшиктердин дагы түрлөрүн жасайбыз. Пластиктен, алюминийден баардык түрлөрүн Темирден? жасайбыз. Жок, темирден Темирден болбойт, жасабайбыз. а? Айнектен деле, эшиктен деле полный кызмат көргөзөт бересиздер, да? Кызматтарын Заказ көрсөтөбүз. аласыздар. Заказды алабыз. Ош шаарында доставкалар барбы? Ош шаарында доставка бизде бекер. Бекер, а? А, бекер Ош шаарында? Доставка бекер. Аябай сонун экен. Адрестер боюнча айтып берсеңиз, гана графиктер Адрес боюнча. бизде, Барысбек круговойунан машина базарга кетип атканда, мына Хан Ордо деген ресторандын алдында оң Оң тарапта жайында. Аманат Пласт деп Аманат биздин Пласт. ишкана. Күкүмбий 76А/1. Машина менен келгендерге, а? Машина менен келгендер. Телефондо заказ аласыздарбы же өздөрү келип? Жок, телефондо да заказ алабыз. Телефон номерлерибиз айтайын. Айта бериңиз. 221 менен 45 03 45, Ошка 702 менен 45 03 45 ал дагы. Аккаунтуңуздар барбы? Инстаграм? Аккаунт Аманат Пласт деп Инстаграмга жазса Жазса чыгат, чыгат. э? Ошол жактан да толук видеолорду көрүп, ошол жактан дагы иштерине баа берип, өзүңүздөр кайрылсаңыздар болот. Кылыч таксырыбыз силерге толук маалыматты берет буюрса. Ар дайым кызматта. Графигиңиздер кандай? Бизде 6-1 график. 6-1. Эртең менен 6-1. канчадан канчага чейин? 9дан 7ге чейин ушул жерде болобуз. 9дан 7ге чейин. Заказдар көбөйүп кетсе, 10-11ге чейин деле бере бересиздер да. Срочно кайрылып калат да, эми ар кандай ситуация болуп калат да. Шартыга карап Шартка карап, жасап көрүп беребиз. атасыз, үйлөр түшүп атат, Кыргызстан өнүгүп атат дегенде, э? Ооба, Буюрса. жасап беребиз. Ошондо булар эмнелер болуп калат? Айнекпи булар дагы? Булар подоконниктер, ак түсү, мрамор, бежевый мрамор, дуб, мына матовый цвет, мына коричневый, антрацит цвет, бардык түстөр бар. Булар дагы Подоконниктин дагы. оригиналды, не оригинал эместер болобу негизи? Жок, Качествосы бардыгы жакшы. бирдей эле. Бирдей эле бардыгы. Бирдей эле. Эң жакшыраагы кайсы негизи? Эң жакшыраагы? Кайсы неме? Эң жакшы мына мраморлар. Мына булар, э? Бул түстөргө карап, ошого карап өзгөрүп кете берет экен, э, алар, э? Ооба, ошондой болот. Достор, баарыңыздарга сунуш кылабыз, келиңиздер, видеону группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Мына Кыргызстанда группалар көп негизи, бөлүшүп койсоңуздар, кээ бирине ушу издеп жүргөндөр жакшы жасаган жерлерди. Мен ушу Аманат пластерди сунуш кылабыз. Толугураак маалымат алыш үчүн номерлерди коебуз, адрестерди коебуз. Кичипейилдикке болушунча группалар менен бөлүшүп койсоңуздар, аябай сонун болот, туугандар. Кошумча маалыматыңыз жок, э? Болду. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Биздин видеого лайк басып, жакшы сөз жазып коюңуздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Москвадагы кыргыз элим, сиздер Москва шаарында болуп, кирчиктин маселесине муктаж болуп жатсаңыздар, анда биз сиздерге ишеничтүү агаларды сунуш кылабыз. Москва шаары, метро Проспект Мира, экинчи выходтан чыгып келесиздер. Границага чейин документиңиздерди карап, тактап берет, чоруда барбы, жокпу, ошол маселелер боюнча жардам берет. Стажы аябай жакшы. Маалымат алуу үчүн төмөнкү номерлерге кайрылып жазсаңыздар, толук маалыматты берет сиздерге.